Баарыңыздар издеп жүргөн өтө өтүмдүү товарлардын бири болуп эсептелген бир бөлмөлүү квартира сатылат. Издеп жүргөндөр барбы? Мощный, шикарный квартиралардын бири. Келесиздер, жашайсыздар. Ооба, достор, билем, бир бөлмөлүү квартира издеп жүргөндөр өтө көп. Келесиздер, жашайсыздар. Дагы бир айтайын. Мощный, шикарный квартиралардын бири. Мына, байкаңыздар. Так, достор, мына шам болуп калды. Мына караңыздар, аураны өтө сонун болуп көрүнүп турат. Жаркылдаган жаңы келген келиндерге окшоп, өзүнчө эле сонун да. Мына бул жакта эс алып отурушат адамдар, детский площадкаларында ойноп атышат. Туугандар, квартирага келип калдым. 11 этажга чыксаңыздар, ушул 106 квартира сатылат. Эки лифти тең иштейт. 11 этаж. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. 51 квадрат метрди ээлеген мощный бир бөлмөлүү квартира экен. Бул кухня, жеңелерибиздин офиси. А могул жак болсо спальный. Могул жак болсо санузел. Мындай шкафтары жасалган и чоң мындай дагы бир шкафы бар экен. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Келесиздер, жашайсыздар. 51 квадрат метр. Техпаспорт колунда, суу, свет, газ, отопление баары иштейт албетте эле. Эң ишеничтүү, жакшы компаниялардын бири. Аманат деп мындай. Аманат деген маанисин билесиздер, а? Аманатка кылчу беле кыянат деген ыр бар го, ошол сыяктуу, досторум. Мына паровой батарейкалар, айнектер пластик, решетка менен. Балам түшүп кетет, эмне болуп атат экен дебейсиздер. Мына кореецтердин дому, нар жак резиденция, нар жака кетсеңиздер, Төлөйкөн. Мен туулуп өскөн айыл Төлөйкөн, туугандар. Сонун жер да, бул резиденция деп коет да. Мына шкафтарды көрдүңүздөр. Сонун шкафтары бар экен. Подсветкаларын байкадыңыздар, а? Кондердун түтүкчөсү чыгарылган. Сразу эле кондерду установка кылып эле жашай бересиздер. А бул жак болсо баарыңыздар билген кухня, жеңелерибиздин офиси дегенден тажабай калдым уже. Мына стол, стулдар, телевизор бар, айнектер решетка плюс сетка. Мощный экен да, кыскасы. Жакшы. Лайктан басып коюңуздар былчылдатып. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип салыңыздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Мына. Көрдүңүздөрбү? Подсветкалары менен, а? Газ плита бар. 11 этаж, суу кандай десеңиздер? Сууну азыр мына немеден, ылдыйдан бурап коюптур да. Мына микроволновкалардан бери бар экен. Жалпысынан жакшы бир бөлмөлүү квартира, 51 квадрат метрди ээлейт. Баасы 69 миң доллар, кеми бар. Айткан баасында сатпайт, түшүрүп берүү жолдору менен сүйлөшүлөт. Унитаз, стиралка, раковина, күзгү. Охо, жаман жаркырайт го ваннанын ичи. Жашагың келет го кирип алып. Бул жак ошо баарыңыздар билген шкаф. Санузелдери эми бир комната квартираларда билесиздер, чогуу эле болот. Билбегендер үчүн айтып коеюн. Чогуу эле болот, досторум. Полный нерсе калат, келесиздер, жашайсыздар. Теплый пол бар. Каерде дей турган болсоңуздар, санузел менен квартиранын кире беришинде. Ох, биз дагы ошо тиричилик деп сартан кечке үй тартып, жер тартып, за рулем нарак берак болуп чарчап калтабыз. Кээде тилимди таппай калтам. Туура түшүнөсүздөр. Эми чакырса айла жок, келет экенбиз. Азыр 8:30 болуп, уже шам деле бүтүп, уже караңгы кирип атат. Ошого жараша мээнет кылып жүрөбүз. Эми колубуздан бир иш келип калыптыр. Жок десең, эми келсе айтасың деп ойлойт. Болду деп эле сыйлык болуп келип тартып чыгарып беребиз биз дагы. Ошол, досторум. Адам кандай экенин колунан бир иш келип калганда байка дейт го. Колубуздан иш келди дагы, ишти кыла берели. Жакшы. Мына. Баасы 69 миң доллар, квадрат метри 51. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кыла бериңиздер. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктап, сиздерге сонун квартираны алып коюшуңуздарды каалайт элем.